Саламатсыңар балдар. Адеп сабағы. Бұл сабақта убадага бек болуу, сөзүнү тура билүү деген тема менен таанышабыз. Адамга эң үлгүлүү касиет сапаттардын бири убадага бек туруу. Бул дагы баланын кичинесинен баштап калыптанат. Убадага туруктуу болуштун өзү тартиптүүлүктү, туруктуулукту, акылы жетиктикти көрсөтөт. Убадага бек бала ыймандуу бала. Айткан убадаңарды өз убагында аткарууга, сөзгө бекем турууга, тапшырманы так аткарууга, жоопкерчиликтүү, уяттуу болууга көнүккүлө. Убадага жакшылык марттын иши. Илгери бир хан болуптур. Бири жарамсыз, бири жагымдуу эки адаты бар эле. Жыл сайын бир күндү жазалоо күнү деп атап, ошол күнү эртелеп көчөгө чыкчу. Биринчи туш келген адамды кармап алып, сарайына айдап келип өлтүрөр эле. Дагы бир күндө соопчулук күнү деп биринчи туура келген адамга суугат тартуулоочу. Күндөрдүн биринде Акмат аттуу кембагал адам жазалоо күнүнө туш келип калды. Залим хан аны өлтүрмөкчү болуп, желдетти чакырды. Акмат жалбарып мындай деди: "Менин аялым жана жаш балдарым бар. Күн өткөрүүдөн өтө кыйналдым. Үй бүлөм ат жылаңач абалда жашайт. Кедейчиликтен бала бакырамды араң багып жатам. Бүгүнкү жазалоо күнүндө сизге туш келип калдым. Билип турам, өлтүрөсүз. Азыр же кечинде өлтүрүү сиз үчүн баары бир. Мен шаардан көп алыс эмес бир айылда жашаймын. Мага уруксат бериңиз, тилемчилик менен тапкан азык оокаттарымды үй бүлөмө алып барып берейин. Андан соң үй бүлөм менен жана жолдошторум менен коштошуп, күн батаарга жакын кайтып келемин. Убадама кылапаттык кылбаймын, мага ишениңиз." Залим хан ал бечарага ырайым кылбады, бир кепил табылмайынча уруксат бербестигин айтты. Акматтын өзүнө жакын адам болгон Канатка келди. "Эй Канат, мен өлүмдөн коркпоймун. Болгону ат жылаңач калган аялым менен бала чакаларыма жаным ачыйт. Мага кепил болуп тур. Үйүмө барып тапкан нерселеримди үй бүлөмө тапшырып, алар менен коштошуп, күн батканча кайтып келейин" деди. Канат анын өтүнүчүн кабыл алды. Хан ага уруксат берери менен өз айылына жөнөдү. Мына күндүн батышына дагы аз убакыт калды. Акматтын али дарек жок. Хан Акматтын ордуна Канатты өлтүрүү үчүн желдетин чакырды. Ошол убакта бир адамдын ат менен чаап келе жатканы көрүндү. Канат: "Ушул адам Акмат болсо керек, ал келгенче сабыр кыла тур" деп өтүндү. Ал чындыгында эле Акмат болчу. Тердеп кургап энтигип кирип келди да ханга: "Убадам боюнча күн батканча жетип келе албай, кепилим Канат менин ордума өлтүрүлөт деп корктум эле. Дагы жакшы, өз убагында үлгүрүп калдым. Канатка ыраазымын. Эми ыктыяр өзүңүздө, өлүмгө даярмын" дейт. Хан абалды көрүп терең ойго чөмүлдү. Акмат менен Канатка карап мындай деди: "Силердей ажайып адамды көрбөдүм. Эй Акмат, сендей убадага бек адамды көрө албадым. Сен, Канат, жакшылыгың, мээримиң менен бардыгын ойго салдың. Мен силердей убадага бек, жоомарт адамдардын үчүнчүсү болбосом дагы, жоомарттыгыңарга күбө болуп, жазалоо күнүн токтотууга ант ичтим." Хан Акмат менен Канатка көптөгөн тартууларды берип, урматтап үйлөрүнө кайтууга уруксат берди. Балдар, бул жомокту уктуңар, Эми ушул жомокту канчалык деңгээлде түшүнгөнүңөрдү бышыкташ үчүн төмөндөгү суроолорго жооп бергиле.